Телефон үй бүлөдөн маанилүү болуп калдыбы? Бүгүн көп үй бүлөдө телефон үй бүлөнүн жаңы мүчөсүнө айланды. Аны менен ойгонобуз, аны менен уктайбыз, жакындарыбыздан да көп убакытты телефонго беребиз. Бир бөлмөдө, бир дасторкондун үстүндө отурабыз, бирок ар ким өз экранында, ар ким өз дүйнөсүндө. Маселе телефондо эмес, аны менен тирүү сүйлөшүүнү алмаштырып койгондо. Балдар чоңоет, ата эне карыйт, биз болсо телефондо башка адамдардын жашоосун карап отура беребиз. Үй бүлө менен гаджетсиз убакытты адат кылыңыз. Жубайыңыз, балдарыңыз, ата энеңиз менен жөн эле чогуу болуңуз, угуп, түшүнүп. Көп учурда бакыт үчүн өзгөчө нерсе керек эмес, жөн гана жанында болуу жетиштүү. Ушундай мүнөттөрдөн бекем үй бүлө курулат.